Эми мен айтат элем да, мен ошол суудун жоктугуну жоон терим менен сезген депутат катары, 10 гектар суусуз жерге караганда 1 гектар суулуу жер бизге маанилүү болуп атат. Анан жана сиз сөзүңүздүн башында айтып кеттиңиз, Киркидан суу сактагычы боюнча бир топ ошибкалар, бир топ туура эмес чечимдер кабыл алынып калыптыр деп. Ошол чечимдерди ким кабыл алыптыр? Ушуга чейинки комиссиялар. Ошолорду тактадыңыздарбы, кимдер экенин? Тактай элекпиз. Ошолорду дагы тактап, бир элге ачыктап койбойсуздарбы? Жазып бериңиз, тактайбыз. Ал Жазыңыз. Мен өткөндө эле сизге айткам ушул боюнча. Өткөндө эле ушул суроону бергенсиз, эки жолу бердиңиз. Мен сизге айтканмын: «Өмүрбек Мооразаевич, жазып бериңиз», — дегем. «Арызды жазыңыз мага, менин атыма жазың, тактап жоопко тартың», — деп. Анан кийин ответти аласыз. Жазбай айтпайсызбы, өзүңүз сөз менен эле сүйлөп коюп атпайсызбы? Жок, такташ, мен ошол жерде айтылган сөз уже ошол документальный кетет да, ошону. Сиз айтылган сөздү аткара турган сиз ким экенсиз? Жазып бериңиз. Мен Жазып бериңиз арыз мен менен. депутатмын. Депутат экениңизди билем, сиздин кандай депутат экениңизди да билем. Кандай? Кантип шайланганыңызды да билем. Кандай депутат Так. экенмин? Вот көрөсүз жакында. Айтышпаңыздар, айтышпаңыздар. Үчүнчү микрофон. Урматтуу Камчы Кыдыршаевич, биз сизди сыйлайбыз. Бул жерде Бакиров боюнча же өмүр боюнча сөз кетип аткан жок. Бул жерде жер суу боюнча, Кемпирабад боюнча суу кетип атат, ратификация боюнча суу кетип атат. Мени пиширип жегиле колуңардан келсе. Мен өзүм жөнүндө сүйлөгөн жокмун. Мени эл шайлаган, 11,5 миң эл. Кандай шайланганымы элдин баардыгы билет. Пышырып жегенде сиз эмне, кекиликсизби? Рахмат, болду. Айтышпагыла, айтышпагыла, Камчы. Айтышпаңыздар, отура бериңиз. Айтыңыз, үчүнчү микрофон. Камчыбек Кыдыршаевич, эми бул жерде бир аз элди сыйлап, жакшыраак сүйлөшпөйлүбү? Кекиликсиңби? Мен депутатмын, көрбөй турасызбы? Өзүң айтып атпайсыңбы, мен эмне бышырып же деп. Ким сени бышырып жейм деп атат? Мен жөнүндө сөз болгон жок, жер суу боюнча сөз Жер болуп суу атат. боюнча сөз болуп атса, мен жооп берип атам. Беш жолу сурадыңыз, беш жолу жооп Мен бердим. кандай экенмин? Так. Мен кандай экенмин? Кандай экениңизди эл өзү билет. Сиздин кандай экениңизди, ким экениңизди да билет. Эл жакшы билет сизди. Жакшы Дагы жакшы билет. Сизди дагы жакшы Вот. билет. Именно, мени жакшы билет. Ошон үчүн мен ушул жерде турамын. Болду. Убакыт көрсөтүү эмнени көрсөтөт? Эмне коркутасың мени убакыт Болду. көрсөтүп? Токтоткула, сөз жок. Эмне убакыт Бүттү. көрсөтөт экен? Камчыбек Кыдыршаевич. Да, эмне убакыт көрсөтөт экен? Болду, болду, токтоткула, токтоткула сөздү. Кийинки сөз депутат Түлөбаев Балбак Зарлыковичте. Отургула, отургула. Отуруңуздар, депутаттар. Урматтуу депутаттар, тынчтаныңыздар, отуруңуздар. Урматтуу депутаттар, отуруңуздар. Урматтуу депутаттар, отуруңуздар, сөздү угуңуздар, урматтуу депутаттар.